Бул балдардын арасында Даун синдрому, аутизм менен ооругандар бар. Бирок башкалардай эле кыймыл аракетке жөндөмдүү. Бири ыргашыктуу болсо, дагы башкалары бийлегенди катырат. Бүгүнкү күнгө карата да концерттик программа даярдап коюшкан. Бул тизилген эмгектерди да балдар өздөрү жасашкан. Номер 12 көмөкчү мектепте негизинен кол өнөрчүлүккө басым жасалат. Жалпы 218 окуучу болсо, ден соолуктарына карап жеңилдетилген программада окутабыз дешет жетекчилик. Башка массовый мектептерде физика, химия, алгебра деген английский сабактар болсо, бизде андай сабактар болбойт. Бизде логопед, сөйлөстүрүү жана бийлөө деген сабактарыбыз өзүбүздүн балдарыбыздын деңгээлине жараша программадагы сабактар алып барылат. Ал эми көз азиздер жана дүлөйлөр коомундагы бул аялдар ар кандай эмгектерди жасап, сапаттуу төшөк, жаздык жана кызматтык кийимдерди тигишет. Инвалидтерге башка жерде иштеше алмайды, маселен. Мүмкүнчүлүгү чектелгендер көп жерде иштей алышпайт. Биз бул жерде муниципалдык мекемелерге кийимдерди, башкаларга төшөк, жаздыктарды тигебиз. Бул кулагы укпагандарга, дүлөйлөргө ыңгайлуу жумуш. Жумушта жеңил, маянасы жакшы. Бушлат, пастельный белье, төшөнчөлөрдү, матрасларды. Өндүрүштүк ишканадагы мырзалар болсо, жыгачтан ар түрдүү эмгектерди жасоону колго алышкан. Бүгүн майыптардын эл аралык күнүнө карата кала башчысы кабар алып, акчалай белегин тапшырды. Мэриянын атынан 350 000 сомдун мына сертификат тапшырдым. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар бир гана күн эмес, ар дайым колдоого муктаж. Бул боюнча өздөрү дагы шаар башчысына кайрылышып, айрыкча турак жай маселеси көйгөй экендигин билдиришти. Biz Атайын мэриядан өзүңүздөр көрүп атасыздар, биз ипотекага үйлөрдү баштадык да. Эми бул ипотеканы биз баягы мыйзам чегинде Атайын шаардык кеңеш менен макулдашып, эл менен макулдашып туруп беребиз да. Эми бунун акчасы төлөмдөрү бар. Ошого карата булардын мүмкүнчүлүгү бар ошо ипотечный кредиттерди. Ошого карап көрөбүз, бирок буларды жеңилдетилген, эгер мына жетекчиси айтып атат, биздин 2 квартирага акчабыз бар. Булар жеңилдетилген жол менен ошо ипотечный үйлөрдөн бергенге аракет кылабыз. Белгилей кетсек, Ош шаары боюнча жалпы мүмкүнчүлүгү чектелген 6900 адам бар. Аларга 1,5 миңден 3 миң сомго чейин айына жөлөк пул төлөнөт. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.